Мына ушундай жаңылыктардан кийин биз көрсөтүүбүздү улантабыз. Жаңадан уйкудан турган болсоңуздар кутмантаңыздар менен, тамак үстүндө отурган болсоңуздар тамагыңыздар даамдуу болсун деп биз көрсөтүүбүздү улантабыз. Көпкө күттүрбөй бизге Куттуу студиябызга коноктору дагы келип калды. Анда тааныштырып өтсөң. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн биздин студиябызда өзгөчө көйдөнү бар, ушундай бир жүрөгүндө ушул жан дүйнөсү, маданиятка, жан дүйнөсү ырга толгон өзгөчө бир конокторубуз келип турат. Анда эмесе сиздерге тааныштырып өтөйүн. Алкулов Осмонов атындагы адабий сыйлыктын ээси Улан Дөлөтов, ошондой эле төкмө акын Садырбек Турдубек уулу бүгүн биздин студиябызда конокто. Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Кандай келдиңиздер? Кечип калбайлы деп атып, шашып. Негизи акындар таңды кандай тосот? Көбүнчө жанагы илхом түнү келет, анан кайсы убакта келет дегендей болот, кандай болуп атат? Илхом түнү менен келип, түнү менен жасап атып, эртең менен таңды уктап. Кандай тосконуңуздар? Уйкуда кетип калат да. Негизи илхом кайсыл учурда келет? Илхом деген эргүү негизи көбүнчөсүн ошо илхом чакырчу бир ошо эки жан дүйнөнү мындай козгоп отуруп сизде болгон кыздарды мисалы көргөндө бүгүн уктабайт эми, бул түнү менен илхом келет буга. Мисалы эргүү чакырчу неме болот да, объект болуп атат да, мындайча айткандачы. Ошолорду көргөндө кайсы жерден болбосун келе берет, анан көбүнчөсү түндө саат 12-ден 3-кө чейин отурат экен, ушинтип илхом күтүп деген туура эмес элек сөз. Ал жок эле илхом эле, кошуна илхомду күткөндөй болуп калабы? Негизи сүйүп жүргөндө ошондой болот. Баягы сүйгөн кызың менен сүйлөшүп, ага жан дүйнөңдөн чыккан каттарды жазып, азыр үйдөн отуруп алып жаза бересиң да. Ошону жазганда анан баягы күтүлгүс идеялар келип калат да, баягы күндү, айды карап, түндү карап, жылдызды карап дегендей. Сизге качан келет, кайсыл учурда? Бул эми баягы Кыргызда жакшы сөз бар го, көргөн өскөнү жакшы же көргөн өскөнү жаман депчи. Биз ар дайым өзүбүздү, мисалы үчүн китептер менен байытсак, көп окусак же көп жакшы нерсени көрсөк, анан кандайдыр бир жанагындай айтып атпайбы, Уланбайке эргүү келет депчи. Эми эргүүнү ар кандай учурда чакырып алса болот. Эң башкысы баягы акыл казынаңдын байлыгына жараша да. Мисалы үчүн төкмө акын аталарыбыз өткөн, алар кандай кырдаал, кандай учуру болбосун, мына ошол кырдаалга карата ар кандай эң мыктыларды жарата билишкен да. Демек Кыргыздын баягы уникалдуулугу, өзгөчөлүгү ушунда болчу. Ар кандай учурда бир өзгөчө чеберчилик менен ырларды жаратышкан да. Демек биринчи акыл казынаны толтурсак, эргүү баягы кандай десем, данек, уюткул чакырып койсок болот. Анан жазмалык боюнча деле ошондой. Эң башкысы көкүрөгүбүз жарды болбосо эле эргүү каалаган учурда пайдалансак болот. Эми бул менин түшүнүгүм. Негизи ар кимдин өзүнүн көз карашы болот дегендей эле, бирок ар кимге ар кандай деле болуш керек. Негизи эгер көптү билип турсаң, ошончолук эле жан дүйнөң талкышып, буркан шаркан болуп турса, аны жазасың да дейсиң. Сен деле кээде жазганда өзүңдү акын сезип баштайсың. Жок, мен өзүм кээде ушундай эргийсиң киши. Бирок жазарга эмнең жок да. Жок, мен жазып турупчу, артынан жыртып койгон жерим жагат да. Сиз айткандай жан дүйнөң толуп ошол эки Садырбек айткандай билим мындай жетиштүү билим болсочу, кээде акындар бар го, көлчүктү карап туруп ошо көлчүктө ай жатат депчи. Ушундай салыштыруулар менен ошол неменин артынан келет да мындай. Ошону салыштырган үчүн деле изденүү, ой жүгүртүү, балким ошого чейинки бышырууга керек болот да. Казына керек да. Анан бияктан Улан мырза ушул Алкулов Осмонов атындагы адабий сыйлыкты алуу өзүнчө эле бир сыймык болуш керек. Ушул кантип алып калдыңыз? Бул негизи кимдер алат, кантип алат дегендей. Качан алып калдыңыз? Кайсыл китептин негизинде алып калдыңыз ошол? Ошол колумда кармап турган убакыт аттуу китептин. Бул дипломуңуз менин колумда. Сиздин колуңуздагы ошол диплому, ошол. Мен ушуну жалпы көрүүчүлөргө окуп берсем кандай дейсиң? Бул жерде Кыргыз Республикасынын Улуттук Жазуучулар союзу дейт, диплом. Дөлөтов Уланбек Асановичке убакыт аттуу китеби үчүн Кыргыз Республикасынын Улуттук Жазуучулар союзунун республикалык Алкулов Осмонов атындагы адабий сыйлыгы ыйгарылат дейт. Караңыз. Бали. Биз куттуктайбыз. Куттуктайбыз. Мактанып.
Анда ошол убакыттын ичинде кандай мындай чыгармалар бар экен, теле көрүүчүлөрүбүзгө да кызык болуп жатса керек. Убакыт деген өзү эле айтылып турбайбы? Убакытты өткөрбөй анда убакыттын ичиндеги чыгармалар. Эмне болгон убакыт экен? Кайсы убакыт? Жанагы илхом келген убакытпы же түнкү убакытпы десең? Келиңиз анда. Анда дароо эле ошол эки убакытты көп сүйлөшүп калдык. Убакыт жөнүндө баштайын, Бирга кезек берели. Убакыт канча убакыт болду сага? Качан сен эсептелип башталгансың? Баалуулук катары качан кимдер санап, наамыңдын ким жазды экен баштамгасын? Убакыт ажал, өмүр, dabadasың, ыңаалап жарык көргөн баладасың, көзгө эч көрүнбөгөн затсың десем, көк түтүн булап турган абаадасың, шамалдап кулагыма угуласың, жит болуп мурунума урунасың, жыттабай, укпай, көрбөй тумчулансам, көөдөндө дүк-дүк этип уруудасың, эчтемке аңдабаган адамзаттын билими мына бүгүн таш жарууда карыды жада калса, доор кылым жоголуп, кайра баштан башталууда, ал убакыт ошол бойдон жаш калууда. Бале, Азамат, сиң сон. Чоң рахмат. Келиңиз анда. Садырбек мырза, сиздин дагы колуңузга китебиңизди кармап ыр окуйун деп даярдап турат окшойсуз. Кутман таңды башкача ушундай жакшы аурада тосуп атканыбызга кубанычтабыз. Ул акем бир аз ойго салып, философиялык ырларынан окуп кетти. Мен баягы сүйүү темасындагы ырлар менен баштайм. Бале, кылым караса дагы сүйүү менен баштаган дүйнө сүйүү менен бүтөт дегендей. Кезек берели. Тоолор баткан, доорлор жаткан көзүмө, толуп калды бир сулуунун карааны, ага жетпей жегеле албай өзүмө, ас сүйүүдөн тарттым арбын санааны, кезиккенде магдырадым, жүдөдүм, кесесинен келди шербет бал ичким, көөдөнүндө соксо менин жүрөгүм, көздөрү да көрмөк балким азиздин. Жакшы болду, жүрөгүмдө тил жогу, жарылгыча кыйкырмактыр күн түндөп, ичтим суусун, жок дебесе бир жолу, ий дишине эриндерим тийсин деп, таза кылып жан дүйнөсүн барактан, табияттын нурун берип өңүнө, суктансын деп жасап койсо жараткан, сулуулукту сүйгөн көздө не күнөө. Анан ошол сулуу эмне болду Каяка кетти? Ал сулуу үйдө азыр. Бизди көрүп аткан болсоңуз, сизге ысык салам. Жалпы Эл Тери мамлекеттик телеканалынын жалпы жамааттын атынан ушундай ырдын жаралышына себеп болгонуңузга таазим сизге. Рахмат. Келиңиз анда. Ошол сүйүндө эле улап окуй кетели. Окуп кетели. Кел түшүмө деп жанагы жогоруда сүйүү болбодубу? Ошол уктар алдындагы Кудайдан суранган тилектер да. Огала. Келип жатат бүгүн сени түш көргүм. Болсо экен деп эң жакшысы түштөрдүн. Жатсаң эгер сен да мендей ойлонуп, жолугабыз колдоосунда күчтөрдүн. Жатканымда жалгыз жаздык кучактап, өзүм менен өзүм сени ушактап, кирсең гана үзгүл түксүз түшүмө, жүрөк тезген сүйүүң менен тузактап, ай төгүлгөн түндү келсең оронуп, отурмакпыз келечекке ой жооруп, бирок такыр кирелексиң түшүмө, кирсең эгер койбойт элем койгонуп. Бале. Негизи ушул негизи жашооңузда ыр жазуу менен алектенесиздерби же жигитке жетимишөнөр аздык кылат дейт. Анан кандай болот? Анан ушул көптөр эле сурайт, ушул акындар кантип акча табат? Алар көбүнчө кыздар сурайт да. Жан багуу. Умар Мусабаев айткандай, мен кылбаган иш калган жок Бишкекте, мен сүйбөгөн кыз калган жок Бишкекте дегендей. Кыска нуска жооп берди дегендей. Бале, сиздики ошондойдур да дегендей. Сиздикичи? Биздики деле ошондой болчу деп. Эл катары жигитке жетимишөнөр аздык кылат деген туура. Эң негизгиси кедергибиз бирөөгө тийип калбасын, бирөөнүн акысына кирип калбайлы деп адал эмгек менен
нан тапканга аракет кылып жүргөндөрдүн бирибиз. Жогоруда каражат жөнүндө сөз болуп калбадыбы? Негизи эме кыласыздарбы? Мисалы үчүн ырчылар кайрылуусу болобу? Мисалы ушул оңго ыр жазып бер дегенде. Ооба, андай учурлар болот. Андай учурларга. Бирок андай учурларга көп жаза бербейбиз, анткени ар бир адамдын мүнөзү ар башка болот эмеспи? Ыңгайланышып, ошого карата жазган баягы музыканы түшүнүк керек. Анын үчүн дагы кээ бир катарлаш, санаалаш, замандаш акын досторубуз жазып жүрүшөт. Ал өзүнчө бир чыгармачылык. Биз жазсак дагы өзүбүзчө бир чыгармачылык, жазбасак да өзүнчө бир чыгармачылык. Анан ушул Садыбек ага, ушул сиз буйруса кыргыз китептерин дагы да болсо жайылтуу максатында бир китепкана ачат дегендей, мындай угуп өттүм беле же уктум беле, чынбы калппы? Эгер өзүңүздөн биле тегини болсо ушул жөнүндө бир аз айтып өткөнсүз. Туура эле угуп турсуз. Мен негизи 2 жылдан бери карай китеп менен алып келем. Китеп жаатында бир аз элге кызмат өтөсөкпү деп. Буга чейин Жамгыр басма үйүндө иш алып баруудамын. Андан сырткары дагы китеп дүкөн ачып, баягы коомго адабий китептерди жайылтып, адабий табиттерин ачуу элдердин ошол максат койгом. Кудай буйрса болуп келет. Азыр дүкөн ачканбыз, сөздүн кыскасы ошол. Бар экен уже. Анан эмне менен алек болосуздар десең, эл катары эле анан элдин баары эле китеп ачып аткансыз десең. Тамаша албетте. Негизи ушул изилдегенде мындай чыгармачылык жана суу соо көйдөнү толтуруш керек деп сүйлөшүп калбадыкпы? Чет элдик адабияттарды окуйсуздарбы? Эгер окусаңыздар, кайсыл авторлор көбүрөөк сиздерге жагат? Келечекте ошол сиздерге жаккан авторлорду кыргыз окурмандарына кенен таралтайын деген ойлор барбы? Эми дүйнөлүк адабиятты негизи бала кезден эле мектепте окуп жүргөндө баштагам. Ага себепкер эжейим болгон. Ошол эжем мени олимпиадаларга, орус тили адабият боюнча олимпиадаларга апарчу. Ошол кезде орус адабиятынын классиктерин дүйнөгө негизи орус баягы өзүнүн күчү менен, өзүнүн азыркы турган турпаты менен жеткен эмес. Дүйнөнү ошол эки 19-20 кылымдагы залкарлары менен, жазуучу акындары менен дүйнөнү жарган да. Мындай ар бир акындын өзүнүн тандоосу болот да. Мисалы үчүн Алкул Осмонов деле лирикалык ырларга басым жасачу. Сиздер кайсыл теманы, көбүрөөк кайсыл темага жакынсыздар? Мен көбүнчө мындай абстракцияга жакынмын. Тематика тандаганда дагы ушул убакыт деген сыяктуу, мисалы, өзү колго кармабаган нерсе, бирок бардык жерде бар да. Каякта карабасаң, мисалы ак жол деле убакытты кантип өткөрөйүн деп ойлонуп тиги жерде отурат дегендей. Бизге негизи абстракция масштабтуураак болгону жакшы да. Бул жерде мисалы мен убакыт жөнүндө же болбосо асман жөнүндө, аба жөнүндө ыр жазып атсам, ошол эле жер планетасынын аркы өзүндө уктап жаткан адамга дагы ошол тиешеси бар да. Ошондой масштабдуу темаларга көбүнчө арбалып келем да. Ошондой. Сизчи? Негизинен буга чейин акын агаларыбыз жана башкалар жазып келген тематикалардын алкагында жазып жүрөбүз. Бирок Уланбайка айткандай, мисалы абстракцияга басым жасайм деп атпайбы? Билбейм мен кайсы жагына басым жасаарымды. Бирок жазабыз, мезгил өзү сындан өткөн. Таразалап, таксап. Келиңиздер, бизге негизи убакыт аз бөлүнөт, андыктан сиздерге ушул кезек берели. Өзүңүздөргө жаккан ушул окугуң келип турган деген, эми ар бир эле ыр сиздердин балаңыздарда айдап окуган, ананчы акындардынчы. Бирок ушул кайсыл ырды окугуңуздар келип турат? Кезек берели ырга, угалы. Жүрөгүңүздөргө жакыныраак ырлардан. Мен Темир жол аттуу ырды окугум келип турат. Бул темир жол болгону менен сүйүү тууралуу жазылган ыр. Өлбөс өчпөс сүйүү эч качан ушул ырларга эргүү берип турган 70% сүйүү болуш керек. 75-100%. 100%. Суктан тат темир жол ой өстүрө, сулаган бир гана поездине, тепселбес машина аткадагы темир жол сымалдар чок өткүлө. Темир жол башкага жол болбогон, тешилип асфальттай кордолбогон, поруму түгөйүн күтүп жашап поездден бөлөктү ойлонбогон.
рельсага, лирика ырын ырдайт, дөңгөлөк тынымсыз шарактаган, эң таза сүйүүгө үлгү поезд, эч качан жолунан адашпаган. Жашоодо бири-бирин сүйгөн жарлар, жашайлы, рельсадан үлгү алганча, көп күтүп көмүлөт топуракка, көмүр кан поезди жүрбөй калса. Бали. Караңыз жем. Түшүндүрүүнүн деле кажети жок, бирок түшүндүрө кетейин. Поезд жана рельса экөө бири-бирин толуктап турат. Поезд эч качан жолунан адашпайт, рельсада поездден башка унаа каттабайт. Ошо сыяктуу бололу деген. Экөө бири-бирине байланышкан. 70% дебеңизби? 100% сүйүү таап алып, ошол рельсаны дагы сүйүп көрүңүзбү? Поездди да сүйүп туруп, анан жазган дагы да. Керемет. Биз анчалык деле акындар жан дүйнөсүн билет окшойм десем көрдүң, 30% калып кетти менде. Келиңиз, сизге кезек берели, андан кийин сизге бөлүнгөн убакыт. Сүйүлөрдүн мекени болгон. Бардыгыбызга тиешелүү, жүрөк жөнүндө окуп берейин. Сен мени көргөн менен мен сени көрбөй жүрөм. Сен тынбай соккон үчүн мен дале өлбөй жүрөм. Мен сени эстебеймин. Сен мени унутпайсың. Жаңыртып сезимдерди, жанымды улуктайсың. Көлөмүң кичине эле, чоң болсо томуктайсың. Ойготуп махабатты кучактап чогууктайсың. Кудайдын жер бетинде карыбас өкүлүсүң. Сүйдүрүп жек көргөзчү сүйүүнүн өкүмүсүң. Сен тынмай сүйсөң эле жашаймын жогум табып. Сен сүйбөй калган күнү түбөлүк уктарым чын, колумду боорума алып. Керемет. Караңыз, бул жүрөк менен сүйлөшүү, азаматтар. Эң сонун азыр ушул бизди негизи жеттон бардыгы көрөт. Ушул бизди көрүп аткан көрөрмандардын арасында ушундай бир ырчылыкка акындар болушу мүмкүн, жаштар болушу мүмкүн. Ушул кантип биз дагы ушул агалардай болуп, ушул жазуучулар союзуна барып, ушул өзүбүздүн ырларыбызды берсек болот, кантип колундагы китептерди чыгарсак болот деп кеңеш күтүп аткандар. Ошолорго кеңешиңиздерди берип, ошо менен биз бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктасак. Бизде Бишкек шаарында жазуучулар союзунун астында түзүлгөн Жаңы толкун адабий клубу бар. Ал жерге жашы да чектелбейт. Каалагандай куракта келе берсе болот. Ошол жерден бардык ушул адабиятка кызыгуусун же болбосо акын жазуучулукка шыктангандар болсо келип өзүнүн жолун андан ары улап кетсе болот. Бул дарек жазуучулар союзу. Жазуучулар союзу тактарыңды унутуп калдым. Ошентип издеп таап келсе болот, катышса болот, өзүн өнүктүрсө болот, сиздерде болгон маекелерден сабак алса болот дегендей. Соц тармактардан бизди таап алып, биз менен байланышты алып келип коебуз. Рахмат. Инстаграм калтырып кетсеңиз болот бизге. Сизчи кандай окурмандарыңызга эмнетип кайрыласыз? Эми эгер чын дүйнөңөрдөн сүйсөңөр, ошол чыгармачылык менен жашасаңар эле өзүңөргө окшош чөйрөнү, өзүңөргө окшош адамдарды өзү эле таап алат, өзүңөр таап аласыңар. Рахмат, ошол бизге ушундай убактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу эле көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто ушул Алыкул Осмонов атындагы адабий сыйлыктын ээси Улан Дөөлөтов, ошондой эле акын, төкмө акын Садырбек Турдубек уулу болду. Биз болсо берүүбүздү улантабыз.